Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн Москва жамааты, кудай кааласа, волонтерство кылып, 2 сааттык эмени, отчетту силерге берип коеюн деп чечтик. Картанын телефонун албай атат, бирок баардыгы эле картага көп эле которду. Чыңгыз деген атка, башка адамга карта, кайсы карта коюлган болсо, ошого котордук. Колубуздан келишинче чогулткан азыр наличканы тапшырып беребиз. Бул жактын аты Даниэль. Даниэль бул жакта азыр бизде связьда. Хамзанын апасы жана Хамза өзү турат. Бул жактан көрүп алсаңыздар болот. Кудай кааласа, баардыгыбыз эле цель ушу аманатыбызды тапшырып коелу, ушу ымыркайыбыз эсен аман сакайып кетсин, кудай кааласа. Москва жамааты, бул жерде мына көрүп алсаңыздар болот. Мына Хамзага салам жолдогула. Баардыгыбыз, ассалам алейкум, Хамза, кандай, жакшыбы? Кудай кааласа, бул жактын аты Даниэль, Хамзанын тагасы болот, тайкеси болот. Ушул балага азыр отчет эме кылып берейли. Бул жактагы болгон наличка, общая сумма 333 450. Бул Москва жамааты, картага кудайга шүгүр эле акча түштү бүгүн, кудай кааласа. Эми картаны эртең Кыргызстандагылар, кудай кааласа, көрсөтүп коет, Москвадан ушунча чогулду эме кылгандай. Биз 3-4 сааттын ичинде, анан эртең жума, эртең дагы биз волонтерствону токтотпойбуз, пока сумма жетмейинче 170 миллионго, кудай кааласа, до конца деп. Кудай кааласа, ниетибиз чоң, ошого ниет кылып атабыз. Баарыңарга сүйлөйсүңдөр, э, сүйлөгүлө. Бул жакта блогер өзүбүздүн инилерибиз Альберт, Айбала, Нурия, бул жакта эжелер, мыналар, туугандар, мына баары өтө сонун кызмат кылышты бүгүн. Өздөрүн эме кылып, ооз ачканга дагы жетишпесе дагы, эмне болушу, ушу Хамзатка эме кылсын деп, Хамзага ошого эме кылды. Анан дагы мен ишканадан ала келдим эле, ишкана закрытый конвертте тур. Хамзага мунун ичинде канча бар экенин мына өзүнө тапшырып коем, билбейм. Бул эме, бул ишкана, биздин ишкана автосалон, автосалондо иштейм, Маркар деген автосалон. Автосалондон бул эме. Анан дагы айта турган нерсе, автосалондо, Маркар деген автосалондон ким машина алган болсо, ар бир машинадан 30 миңден ошо Хамзанын эмесине келет. Бирок автосалонго барганда промокод Байсал деп айтыш керек. Адрестерди азыр айтып коем. Ким машина өздөрүнүн алган болсо, 30 миңден которулуп турат, кудай кааласа. Дүнүя кең, эжеси, сүйлөм чоңураак. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Баарыңыздарга белгилүү, интернет тармагында элдин баары көрүп атса керек, 2 жаштагы Хамза деген бөбөгүбүз аябай оор илдетке чалдыгып калыптыр. Аны да биз көрүп чыдап отура албадык. Москвадагы жаштар, карылар дебей чогулуп, мынакей волонтерлор бүт бар жогу чогулдук. Биз деген бүгүн общей сложности биз бүт Москва, Московская область айланып кыдырып бүтө алган жокпуз. Экиден, үчтөн адам бөлүнүп, 10 коробка ачтык элек. Вот 10 коробкада наличными 33 333 450 рубль наличка түштү. Бул наличка, буну Байсал айтып өткөндөй, тиги Хамзанын тайкесине өткөрүп берип атабыз, өткөрүп беребиз, кудай кааласа. Баарыңыздарга чоң рахмат. Мен бара албай калдым, мен келе албай калдым, мен барганда колуман эмне келмек эле деп айтпаңыздар. Ыйык орозонун күнүндө Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн ар бириңиздерди жардамга чакырабыз. 5 сомбу, 10 сомбу, 100 сомбу, колуңуздардан келген жардамды беришиңиздерди өтүнөбүз. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз дагы ошо социальный сетьтерден көрүп, Инстаграмдан көрүп, чекеде турбайлы дедик. Аз болсо дагы, подписчигибиз болсо дагы, ошо бөлүшүп коелу деп, бул жактан ошо Байсал байкелер келип, бүгүн 2 саат шаарды айландык. Пробка болуп, башка нерсе болуп, волонтерлор салып алып, машина менен чайканаларга барып, чайканалар уруксат берди, ичине кирип, ошо акчаларды чогултуп, кудайга шүгүр, бир күн 2 саат, 3 саатта 300 миңден ашык акча чогулуптур. И картага дагы ошондой эле өтө көп суммалар перевод болду. Кайдыгер карабай, көптү көрсө көл болот дегендей, ошого бул жак такси жамаатына дагы терең да ыраазычылык билдирип кетем. Көпчүлүгү таанып, ошо Нурия карындашыбыз молодец деп жардамга келишти. Анан мына учурдан пайдаланып айта кетейин, көпчүлүк чайканалар, мисалы, азыркы учурда ооз ачарда бизде адам көп болот, тигиндей мындай деп ынашкан жок, ынабагандар дагы бар. Себеп алар дагы өздөрүнүн чөнтөгүн ойлоп атат. Мен аларды жаман дебеймин, бирок ошентсе дагы бул бала хозяиндин администратору болот, уруксат бер, иниси, администратордун иниси болот. Биз саат 11, 12де эле келип баштаганбыз. Ушул жерде ызы чуу болуп кечке жүрдүк, 50дөн ашык адам жүрдүк. Эч бир кабагым кашым дебей тосуп алды. Аллага да. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз, ооба, туура, бүгүн ыктыярчылар командасына өзүбүздүн эшигибизди ачтык. Буга эч кайгырбайбыз. Анан баары ушул Хамза уулубуз айыгып кетсин деген сбор. Көрүп тургандай эле, колумда турат. Бул менен эле бүтүп калбайбыз. Биз эртең, бүрсүгүнү дагы биз ошол сбор жабылганга чейин иштегени даярбыз деп турабыз. Дагы биз катарыбызга көп көп жаңы ыктыярчыларды кабыл алганы даярбыз. Широкая улица, 21, чайхана «Фрунзе». Эртең саат 11, 2ге чейин ушул жерде сбор болот. Ушул жерде ооз ачарга чейин даярданып, ооз ачарларда биз Москванын өзүбүздүн мекендештер көп турган, көп чогулган жерлерге барып, дагы бир сыйра кыдырганы даярданабыз, буюрса. Машинасы барлар, бүгүнчө, бүгүн биздин минус болду, көп жерлерди айлана албай калдык, пешком болуп калдык да. Ооба, машинасы барлар эми колдон келишинче бар жогун ар жака ташышты, бирок дагы бизге рабочий сила керек. Эгерде кайдыгер карабай тургандар болсо, сураныч, биздин группабыз бар. Ошол номерлерге, мисалы үчүн, сеттерде калтырсаңыздар, биз ушул каналдарга дагы ссылкалар калтырабыз. Ошол группага кошулуп, өзүңүздөрдүн жардамдарыңызды сунуш жасасаңыздар болот. Чоң рахмат. Бул жак Элдияр, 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 Даниэль, Даниэль ушул Хамзанын бир тууган тайкеси болот экен. Ушу көзүңүздөрчө мен ушул акчаны тапшырып койсок, буюрса. Мынакей, Даниэль, бул жерде наличие, өз көзүң менен көрдүң, до копейка эсептелинди. Бул жерде кыргыздын кең пейилдигин карагылачы, эй, 20 сомдуктар, 5 сомдуктар, 1 доллардан бери чыгарып берип атышты, 50 копейкалардан бери бар. Баарыңыздарга терең ыраазычылык, урматтуу кыргыз элим. Отчет бар, баарыңыздар көрдүңүздөр, э? Байсал, сен дагы көрдүң, э? Мына башчы катары эркек адам турат, отчетту да мынакей. Ар бир кутучанын номери менен, биз аттары менен коюп регистрация кылганбыз, если вдруг артынан 10 болсо. Коробка болгон кетип атканда. Мынакей, канча коробка болгон кетип атканда. Келгенде ушул коробкаларды биз вычеркивать эттик дагы, монтип ар бир коробка канча рубльдан тапканын, канча сомдон түшкөнүн жазып, бүт бар жогун отчет катары өткөрүп берип атабыз. Буну эл көзүнө кылып атат деп ойлобоңуздар. Эсептүү дос айрылбайт деген сөз бар го, бул жөн гана элге отчет болсун. Хамза, жаша! Хамза, ооруба! Волонтерлор мына. Биздин волонтерлор, биздин бүгүнкү Волонтерлорго чоң рахмат. Биздин баатырлар. Курсактары ачса дагы, ооздору кургап, даже мына ооз ачар маалга келгенде лично менин жанымда жүргөн үч бала эшикте бир мусорканын жанында отуруп алып, бир штуктан курма жеп, курсактарын ачышты. Аллах Таалам кармаган орозоңорду кабыл кылсын, э. Эртеңден подружкаңарды айткыла, досуңарды айткыла. Биз ушинтип көбөйсөкчү, бүгүн 300 000 чогултсакчы, 3 күндөн кийин бул акчаны 3 миллионго жеткирсек болот. Келгиле, баарыбыз бири бирибизди колдойлу, э, кудай кааласа. Байсал, сен айтып коесуң. Баягы карта боюнча ошо Чыңгыз дегенге которулуп атат. Азыр биз Чыңгыз дегенге связьга чыга албадык, бирок эртең чыгат, кудай кааласа. Баарыбыз эле инстаграмдарды, ютубтарды көрүп атабыз. Кудай кааласа, Кыргызстандан дагы, ошо Оштон, баардык жактан жардам берип атышат баарына. Молодец! Ушул өзү кыргыздын ушул нерсесине, поддержкасына эч ким жете албайт да. Бул биримдиктечи, бул баарыбыз эле биримдикте, эч качан бөлүнбөйбүз. Цель бизде только бирөө, ушу Хамзага баарыбызчы. Мына Чыңгыз ака, мына Чыңгыз ака чыктыбы? Ошону алып. Чыңгыз ака өзү. Салам алейкум, Чыңгыз ака, кандай, жакшысызбы? Бул жакта Чыңгыз деген баланын эмеси, сүйлөшүп атабыз, азыр связьга чыкпайт эле, связьга. Картаны айтып коесузбу, брат? Биз Москвада жамааты. Эмне дейсиз? 16сын, 16сын. Жок, 16 сан эмес, түшкөн акчанын. Акча. Түшкөн акча азыр, урматтуу жамаат, азыр бир мүнөт карап коеюн. Загрузка болуп атат баягы. Жалпы 21 миллион түшүптүр биздин мекендештерден. Бул бүгүнкү? Сар менен көргөндө 14 Жок, миллион. мына акыркы 3 күн, бул акыркы 3 күндө. Сары менен көргөндө 14 миллион беле? 21 миллион болсо, мына сразу Кеминде бир 200 7 миллион болду. Жакшы. Жакшы, жылыш. Жакшы результат. Жакшы, 7 миллион. Жакшы. Кудай Жылыш. кааласа, мына общий Россия, келиңиздер. кудай кааласа, Москва. общий Россия. Эртең мен, кудай буюрса. Учуп кетип атам. Иншалла. Иншалла, биз кошулабыз буюрса. Азыр, бир минут. Келет экен, а? Бир минут. Ассалому алейкум, Чыңгыз. Алейкум ассалам, кандайсыз? Жакшы, мен жанагы Маалымат KG каналынын жетекчиси. Мен сиз менен такыр связь га чыктым, чыккандан кийин эле бул жака келиштин аракетин кылдым, жетип келдим да. Кудай буюрса. Алла ыраазы болсун. Болсун, амин. Кудай буюрса, келсеңиз, дагы сүйлөшөбүз. Видеого тартып алгыла эле, Чыңгыз ака. Мен мындай кылайын да. Чыңгыз ака. Кудай кааласа, бүгүнкү отчет азыр айтып коелу, а? Иншалла, келсе жакшы, өз жаныбызда болот. Эртең ушунда четко отчеттор чыгат. Алсаңыз, мынакей айткангачы. Мынакей, Чыңгыз ака. Бул ушул оригинал, а? Ооба, ушулар. Мына ушул оригинал, э? Которуун аркы беркилер, а? Азыр мен мына жака айтам дейм, түшүрөт да. Чыңгыз ака, кандайсыз, жакшысызбы? Өз кылышат. Ден соолугуңуз жакшыбы? Аман эсен, чарчабай. Рахмат чоң. Биз мына бүгүн Москвадагы мына жалпы жаштар, Жети Дубан жаштары, блогер, тамада, кафе иштеткендер, бүт мына таксисттер, полный баардыгы келип, мына видео отчет катары Русланбы? чалдык да. Биз видео чыгарып, отмечать этип чыгарып атабыз. Автор кабыл алып, неме киргизбей атат да. Айтпасын да. Туугандар, мына Руслан аке өзү. Руслан. Салам алейкум, кандай, жакшыбы? Кудай кааласа, Мына жака көрсөтүп, мына бир эле жерде туруп, бир эле жерде туруп көрсөтсөңөр, маалымат тартат. Ооба. Кирип көрүп, бүгүнкү отчетту көрүп алса, бүгүнкү процессти, процесс дня көрүп алышса болот. Кудай кааласа. Мына үзбөй тарткыла. Азыр өзү айтсын, өзү айтсын. Руслан, бул жакта мына Гайдин Даниэлге бүгүн отчет кылдык. Кудай кааласа, видеолор чыгат бүгүн, иншаллах. Көбүнчөсү карта болду, ошо картаны билип коеюн деп чалдык эле Чыңгыз жаккачы, Чыңгызгачы. Бул жакта наличканы өткөрүп берип атабыз Даниэль Гайнингечи. Мына бул жерде бул блогерлер, Москва жамааты 2 саат эме кылганга, кудай кааласа, өткөрүп бердик. Иншаллах, ошо Камзанын айыгып кетишине баардыгыбыз даярбыз, до конца турабыз, иншаллах. Ошо бүгүнкү, ошо эртең менен акча канча бар эле? Тартып атат. 14 миллион да, 14 миллион. 14 миллион бар болчу дейт, азыркы учурда 20 миллион болду. Все, 6 миллион кошулат, а? 6 миллион кошулат. Кудай кааласа, мына көрдүңөрбү, көп нерсе көп болот. Туугандар, бул жака биз мына бир эле карта коюлган, Чыңгыз деген. Ким которо электер болсо, которуп, көбү которушту. Көбү, мисалы үчүн, кээ бирки садака кылган адамдар көбү айтпайт да өзүнүн атынчы. Кээ биркилер ошолор айтпай эле которуп койгондор, 50 миңден которуп койгондор, 100 миңдер, баардыгына ошо чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Эч качан мындай нерсени эч ким башына бербесин. Баардыгыбыз цель ошол айыгып кетсин Хамза болуп. Баардыгыңарга чоң рахмат келгениңерге. Ушул жерде мына блогерлер келип турат, Жаныш, Альберт, мына Айбала, баарыңар ушу келгениңерге. Мына булар дагы ушул калк баягы кызмат кылып атышат. Анан бөлүнбөйбүз, бөлүнөкөй жок, эч ким бөлүнгөн жок. Бул жакта, Москвада, баардыгыбыз эле ушул жердебиз, биргебиз. Кудай кааласа, максат бир. Топтолгон акча наличие 333 миң. Кудай кааласа, баарыңарга чоң рахмат. Кудай кааласа, жаша, Хамза! Жаша, Хамза, жаша! Жигиттер, Хамза, жаша, давайте. Ана бир, эки, үчкө! Хамза, жаша! Хамза, жаша! Хамза, жаша! Кудай кааласа, жакшы болот баардыгы.